Salam aleyküm, hurmatlı dostlar, barınarga salam. Çıkıp kayrılığa tora geldi. Sebebi bizge göp münday, biz jönde göp uşaqtar jürüt, münday emeller jürüt, negativneye aytılgandar jürüt. Bar kalp, bar kalp. Biz hiç kimden koşulgan jok biz. Uday buyursa Masadıkovtu kütüp atabız, Talatıp aykebizdi. Улуу Кыргызстан менен кошулуп атабыз. Ташиев, Камчыбек Кыдыршаевич менен прямой эфирде баары көп кишилер ошо киши менен жолуккула деп сунуштаган. Жолугуп койдук, жолугуп таанышып, бул кишинин пландарын уктук, кандай эмне экенин ошол болгону, сүйлөшүүлөр болду. Кудай буйурса достор, азыр мен силерге офистин эмесин көргөзөйүн, дарегин. Ошол дарек боюнча баарыңар келип тургула, жакшы пикир менен келгиле. Көп кишилер келип атат, кантип биз жардам бере алабыз деп келип атышат. Биз элге разыбыз, элге разыбыз. Мына бүгүн өкмөт да кетти дейт. Эми ушундай эле бүт баарын туң уюкка салып коюп алып эле бүт экономиканы өлтүртүп коюп эле бүт 30 премьер кетип калды ушинтип элечи. Ушуга бир эмени коюш керек да, точканы ким жооп берет ушунун баарына? Мына 400 миллион доллар международный организациялардан келди эле, алар каякка кетти? Эмнеге милициялар мага ГАИ токтотобу? Жолдон милиция көрүп калып мага таанып Сыймыкбайке биздин зарплатты бербей атат, зарплатты бер деп айтып койгулачы дейт. Булар эми пандемияда 2 ай бою биздин тынччылыгыбызды кармап турду ушу милициялар. Ушул жаанбы, карбы, боронбу турушту мыкка кагылгандай болуп турушту баары. Биздин тынччылыгыбызды сактап берди. Биз эл дагы пандемияда хулиган эткен жокпуз, ары бери чыгып алып баскан жокпуз. Бар жакшы эле өттү. Анан милицияларга бүт дүйнө жүзүндө милиция менен согушуп атат элдер. А биз кыргыздар тескеринче кайра милициялардын эмгек акысын толугу менен төлөп бергиле, бүт компенсацияларын, бүт жанакы булар эми круглосуточно 2 ай жүрүштү да. Ошон үчүн ушул милицияларга биз да разыбыз. Анан көп милициялар менен суранды, ушуну айтып коеюн дедим. Милицияларга рахмат. Бишкекте пандемияда жатканда эч ким өзүн сабаган жок милиция. Индиядай кылып таяк менен сабаган жок, Казакстандай кылып эметкен жок, Америкадай кылып өлтүргөн жок бизди. Наоборот, биздин тынччылыгыбызды сактап берди. Ушу Бишкек ГУВДсына чоң рахмат айтып кетет элек. Дагы эмне айтабыз? Эч кандай эч кимден кечирим сураган жокпуз. Эч кимден эч кандай кечирим сураган жокпуз. Ушул коррупция менен коррупцияга согуш дегенбиз, ошону улантабыз Кудай буюрса. Баары жакшы кетип атат. Элге чоң рахмат, ишенимиңерге, ишеним артканыңарга. Бизде да үмүт болуп калды, мына эл ойгонду. Элдер силерден суранып кетем. Аябай суранам. Илгерки саясатчылар бүт бар ушу туң уюкка ушулар алып келишкен, анан эле кайра кошулуп алышыптыр, анан деп эле ошолордун артынан эле жүрүшөт элдин көбүчү. Ушуну токтотушубуз керек да. Ушул саясатчылар ушул туң уюкка ушул саясатчылар алып келди, баардык саясатчылар алып келди. Ушул кресло талашып, мансап талашып, акча талашып ушинтип жүрүшүпчү. Ушул саясатчылардын, эски саясатчыларды ээрчип эле коелучу достор. Мен силерге сураныч простачы. Эски саясатчылардын арасында порядочный адамдар бар, уру мээстери бар, патриоттор бар. Эми алар менен Кудай буюрса сүйлөшүүлөр болот, көрөбүз баарын. Азыр мен силерге биздин офистин эмесин айтып коеюн, дарегин. Мындан ары азыр дагы видео кошуп койдум, ошону карап көрүңүздөр достор. Баары силердин үмүт артканыңар биз үчүн чоң бир вазипа болуп калды да. Эгерде биз элдин үмүтүн өчүрүп алсак, чоң газат мындай булганып калсак, бул өтө жакшы иш болбойт да. Биз эч кимден акча алган жокпуз, эч кимден акча талап кылган жокпуз, эч кимден
Жумалиевтен кечирим сураган жокпуз. Ушу Жумалиевтер камалыш керек эле уже. Мо Муралиев бул уранга Муралиев лицензиясына кол коюп берген экен технический өкмөт болуп турганда. Ошол 85 000 доллардан алып берген деп айттым эле. Ошоончо эмне иш козгошпойт Муралиевке? Сарпашевти эмне текшеришпейт финполиция? Ушуларды уланта берелик, достор. Сарпашев, Муралиев аз биринчи тройканы эле айтайынчы. 10% 30 дедим эле, ошону 10% эле айтайын. Так что, достор, алдыга только алдыга кеттик. Эч кандай кылчайбайлык, эч кандай эме кылбайлык. Эл, журт колдон келишинче силер дагы жардам бергиле бизге. Бүт жагынан жардам бергиле. Биз ушул коюлган максаттардын аягына чыгышыбыз керек, достор. Мен депутат болоюн, же генпрокурор болоюн, же Максат Мамытканов минти болоюн, же мансапка ээ болуп ал деген эч кандай бизде ой жок. Биз антип мисалы депутат деле болбой эле койдум, мисалычы андай депутатствага мен андай эметкен деле жокмун, мындай депутат болот элем, анан минтет элем дегенчи. Эл, өзүңөр ишенсеңер баарын элден сурап иш кылалык. Элдин башы биригиш керек болуп атат. Бирикпесек мына туңгуюк мына кораблди чоктуруп салышты мындай айтканда өкмөтчү. Эмне кылганын дайыны жок. Эмне кылган дайыны жок. Мисалы эле бир чеченди карагылачы, Асоль Молдокматова чыгарбадыбы? Бир чечен авышканы чыгарса, эми ошол Рамзан Кадыров ош жерден чара көрүп алып кетип атат. Карагылачы, бир аксакал үчүн биз да ушундай чечендердей биз дагы ынтымактуу бололучу, достор. Болгону ошону эле сурап атам. Ынтымакта бололук, аманчылыкта бололук. Бөлүнүп жарылбайлычы, достор. Саясатчылардын эски саясат, непорядочный саясатчылардын артынан ээрчибегилечи. Арасында бар, порядочный да эски саясатчылар бар. Но бирок дайыны жок эле эми кустурабыз дейт. А кто им мешал? Азыр деле депутаттар. Эмне азыр куздурбайт? Эмне фамилияларын айтышпайт? Эмне комиссия түзүп бер десек, ошо комиссиясын түзүшпөйт. Анан эмки парламентке келсек биз эми куздурабыз дейт. Ушу кантип болсун? Мына азыр бүт чимкириктин баары эки партияга кирип алып эми ошол жактан чыккан атат. Азыр эми баардык партиянын баары обещалкин партиянын баары келишет силерге. Келип астыңарга чөгөлөшөт. Бизге шайлап кол, ошондо эл менен чогулат, ошондо айткыла барыңар эй деп. Акчага сатылбайлык, достор, миң сомго сатылбайлык. Бул миң сом деген эмне деген нерсе? Эмне деген нерсе? Миң сом албай эле коелучу, алып анан башкага шайлап коебуз дейт. Антын вообще эле албай, могу миң сом бергендер дагы бул душмандар. Миң сомдон бергендер дагы мамлекет сатылбайт. Давайте эл журт баарыбыз сатылбайлык, эч кимге сатылбайлык. Сатылбаган бир жаңы коом келсин. Баарын көрдүк. 30 жылда бизди туңгуюкка ушу саясатчылар тыкпадыбы бизди баары? Так что, достор, баарыңарга рахмат. Мына азыр мындан ары эме болот? Адресин көргөзөбүз азыр. Ошон боюнча давайте, достор, биргеликте эч кандай эме жок бизде. Биздин мисалы мындай айткандачы, элдин үмүтүн, талабын аткарганга даярбыз биз. Силер бизди колдогула, биз силерди колдойлук. 30 жылдан бери ушу кандидаттар шайлоочуларын алдап, шайлоочулар кандидатын алдап келдик ушуга чейинчи. Болду, алданбай туралычы баарыбыз, достор. Ошону эле суранам силерденчи. Непорядочный могу эски саясатчыларды ээрчибегилечи. Көрдүк да эмне кылышты, кандай эмне кылып бергенин, система эмне системага алып келгенин көрдүк да, достор. Ошон үчүн рахмат, достор, ушун көбөйтүп койгула. Биздин офиске келгиле, 4-5 чогулуп алып келгиле. Баарыңар менен сүйлөшөбүз азыр. Бүт баарыңарды кабыл алабыз, достор. Мына офис даяр, баары даяр. Келгиле ошол. Ошо келип пикир алмашалык. Азыр күндө түштөн кийин Максат Мамытканов ош жерде, Жаркынбек Розбекович деген бар. Ал киши азыр штабты башкарып атат. Ошон менен келип сүйлөшүп ушинтип туралык, достор. Бир жакадан баш, бир колдон жең чыгаралык. А так бүт баарыбыз эле ар жака, бер жака рак, щука, лебедь болбойлучу, достор. Ошону эле суранам. Рахмат. Урматтуу достор,
Барыңарга салам, барыңарга аманчылык. Моу Горький көчөдө турабыз. Ушул жер мына советский тарабы Горькийдин. Мындай келгенде мына Ричман, Алтын Палас, мына Мира деген китайский ресторан, тияга арты Гергер спорт. А тетияк жак Билинка болуп калат да. Бул тарап Бүгүн батыш тарап Билинка. Анан биздин офисти сурагандар өтө көп болуп атат. Мына моу кафе, ресторан турбайбы? Мына баягы моу Горький көчөсү, мына Мира Горький көчөсү. Алтын Паластын эле, Алтын Паластын эле. Биздики бул капталы да. Мына мындай келип эле достор. Мындай адрести сурагандар өтө көп болуп атат, таба албай атабыз дегендерчи. Ошолорго айтып атам, ушуну көбөйтүп эметип коесуңарбы? Анан мындай карасаң эле тең чоң газат деп жазылып турат. Чоң газат деп жазылып турат. Анан мисалы мындай кирдик. Мындай киргенде, мындай киргенде мына офис. Мына чоң газат деп үстүндө жазылып турат баягы бач. Новосибирская 27. Мына мындай келгиле достор, ошол келсеңер, биякта жакындаган сайын биякта мындай болот. Мындай болот. Биякта совещание болот. Совещание болот. Ошол достор, баарыңарды күтөбүз. Адрес ушундай, баарын бөлүштүрүп койгулачы, баары билсин. Достор, кайдыгер эмес достор, баарыңар келгиле. Жакшы эне менен ой пикирлерди алып келгиле, ой пикир менен келгиле. Кандай кылабыз дегенде, достор.